2000'den aşuğun biz aksakallarımızdı, ağırı çekenelerimizden, ballarımızdan kavar alıp. Elektörümüzü tapşırıp, yerlerin yolu ışık, yerlerin büyüğü bulup, andan giyip, saparlıktan da narık bulayız. Үчүнчү декабр майыптыгы бар жарандардын эл аралык күнү. Мындайча айтканда аларды колдоо, коргоо, кам көрүү күнү. Мына ушул майрамга карата бүгүн Алай районунун жалпы эле айыл тургундарына, кары картаңдарга, майыптыгы бар жарандарга, аз камсыз болгон үй бүлөлөргө бүгүн азык-түлүк баштыкчалары таратылмакчы. Ушул жөнүндө кененирээк маалымат беребиз. Саламатсыздарбы? Кариялар күнү жана 3 декабр мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын эл аралык күнүнө карата 28-29 ноябрь күндөрү Жогорку Кеңештин депутаты Улан Примовдун демилгеси менен Примов коомдук кайрымдуулук фонду тарабынан Алай районуна караштуу Үчтөбө Алай, Жүек жолу, Курман жандатка, Тилектеш, Гүлчү айыл өкмөттөрүнө азык-түлүк баштыкчалары таратылды. Мында келген чоң ата чоң энелерибиздин, ага эжелерибиздин жана жаштардын маанайы көтөрүлүп, эл өкүлүнө өз ыраазычылыктарын билдиришти. Примовду ушуларга сабат дейсин. Нетлесе тиленген берсин. Айдай жарык болсун, күндөй ысык болсун, таңдай таза болсун, тамчыдай тунук болсун, ойлогон оюңарга жеткиле. Тилеген максатыңарга жеткиле. Ушу берген акбатчы баарың өнүп өскөн акбатта дейсин. Бардыгыңарга барам. Биз ушу Улан Бердыбаевичке терең ыраазычылык билдиребиз. Бердыбаевичке ыраазычылык билдиребиз. Элибиздин атынан, журтубуздун атынан. Себеби кайрымдуулук иштерди көп жасашат. Биздин мынал Сопкоргон айылында дагы ушул спорт комплекс түшүп атат, Куда кааласа эмдиги жыл ишке берилет деген ниетте болуп атабыз. Ар дайым жакшы элдин кызматында жүрөт. Биз терең ыраазычылык билдиребиз. Мына ошол азык-түлүк баштыкчалардын ичинде өзгөчө биздин майрамга карата шириндиктер жана ошондой эле 5 килограммдык ун камтылган. Жалпысынан 2000'den aşuğun mına ушундай азык-түлүк баштыкчалары Алай районунун тургундарына таратылып бермекчи. Иш-чаранын алкагында Жогорку Кеңештин депутаты Улан Примов ар бир айылдын эли менен жолугушуу өткөрүп, аларды куттуктоо менен бирге кандай көйгөйлөрү бар экенин, арыз муундаттануусун угуп, эмне жардамдар керектигин талкуулады. Бул иш-чараны өзүңүздөр билесиздер, биз жыл сайын аткарып келебиз. Бүгүнкү күнү биз ушул Алай районунда жалпы 2000'ден ашуун биздин аксакалдарыбызды, агыл чекенелерибизден, балдарыбыздан кабар алып, мен 2 күн тең ушул жерде жүрөмүн. Андан эми декабрдын башында мен Россияга Москвага иш сапары менен кеткендигине байланыштуу мен ушул алдын ала ушул 3 декабрда дагы боло турган биздин ушул балдарыбыздын майрам менен алдын ала кабар алып атайын келдик. Ошон үчүн аз болсо да көптөй көрүп ушул биздин белегибизди туура кабыл алып, андан кийин эми астыбыз да жаркырап, мына жаңы 2025-жыл келатат. Ушул жаңы жылда дагы келаткан жылда Кудайым Кыргызстаныбызга, элибизге береке пейиз берип, элибизде тынччылык болуп, ар дайым жакшы жакшы жетишкендиктерге Алла буйруп насип этсин туугандар. Рахмат сизге. Улан Бердыбаевич, сизге ыраазычылык билдиребиздин атынан күнү башыңызды кичи кылып, атайын убакыт бөлүп, мындай элибизге кабар алып келгениңизге. Буга чейин Примов коомдук кайрымдуулук фонду Жогорку Кеңештин депутаты Улан Примовдун демилгеси менен көптөгөн элдерге азык-түлүк баштыкчаларын таратып, жыл сайын ар бир майрамда элди кубантып келет. Аны менен чектелбей көптөгөн социалдык долбоорлорду ишке ашырып келүүдө. Примов фонду бүгүн Алай районундабыз. Алай районунда Жогорку Кеңештин депутаты Примов Улан Бердыбаевичтин демилгеси менен Примов фонду аз камсыз болгон үй бүлөлөргө, кары картаңдарга, мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга азык-түлүк баштыкчаларын таратып атабыз. Жалпы районубуз боюнча 2000'ден ашык адамга азык-түлүк баштыкчаларын буюрса таратып бермекчибиз. Бул азык-түлүк баштыкчаларынын ичинде ошол адамдардын күнүмдүк жашоосуна керектүү азык-түлүктөрү бар. Ичинде күрүч, уун деген нерселер бар. Алай районунун ар бир айыл аймагында жашаган жарандар өз кубанычы менен бөлүшүп, кайрымдуулукту сап башында турган инсандарга жана алардын үй бүлөсүнө жакшы тилек, мактоо алкыштарды айтышты. Кош бирим келиптир, кош ооласпанча таалынган кишилердин баары келиптир. Эмне демекмин мен эми? Ушулар бизге жардам берсе, жакшылык болсун,
өздерінің ішлерінен игілікті болсын. Тапқандары аздыр көптір тапқаны бала шақасына нәсіп қылсын. Бала шақалы болсын. Алла талам үшіншалық бізге беру атат құйылтып. Заманымыз тінш болсын. Мұндай заман бір келетті бір кетет қызым. Үшінде барымыз Алладан тілеп, тілеп, ниетімізді оңдып, Алланы көбірек айтып, балалы чакалы болушулардын күнүн көрөлү. Ушу Примовко рахмат, жакшы өл өкүлүндө болуп иштеп атат. Дагы ушундай иштерди кыла берсин. Үй бүлөсү менен тынч болсун, аман болсун, ден соолукта болсун, асмандар ачык болсун, нандары кеңир болсун. Келечегиңер кең, дагы мындай иштерди жакшы кыла берсин. Примов дагы, силер дагы кыздарым. Омин олуп.